Азыркы жайында өзүңүздөр билгендей, ачык аянттарда кургак чөптүн күйүүсү көп катталат. Ошого байланыштуу өзүңүздөрдүн айлана тегеректеги кургак чөптөрдү өз убагында жыйып же болбосо сугарып жана ушу күйүүчү таштандылардан дагы өз убагында тазалап туруу өтө зарыл. Андан тышкары, азыр эгин талаа иштери дагы кызуу жүрүп жаткан мезгили. Ошол атайын ушу талааларда өрт коопсуздук эрежелери деген эскертүү биздин баракчаларыбыз бар. Ошолорду жакшыдан баягы окуп, өзүнүн ошол ченемдерин сактап турса, ошо чоң кырсыктарга дагы алып келбейт эле. Талааларды өзүңүздөр билгендей, ар бир эгин талаалардын ортосунда ошо айдалган 4 же 5 метрлик жерлер болуш керек. Баягы өрт чыгып кетсе дагы, өрт бир талаадан экинчи талаага өтүп кетпейт. Ошондой бир эң жөнөкөй эрежелерди сактасак, көптөгөн баягы чыгымдардан алыс болот элек.